Бүгүн андай дүрдүнөн карага суук жон күнө билеген сирүрдүнөн статистика сүй сүрбөт үөт мөлүөн кии карагынын көрбөттен сырдатар. Нуруби Харыстабылын андай дутага тарелтете кетигинче сүрбө сылгадери бу көрдөрү үрдүрүн сабагалыр. Бу күнгө тухайынчы кускайга көрбөт жонгон Аллах үгүстерехин ытылынна. Жукускай кора жырктак болутун кийингер караганын көрбөт жоңу үлени булууга көмөң холдор. Ол курду караганын көрбөт жону үлага ылар тарилтелерге, үлеми эстетин тарийелдерге, сөптөөк тарийлери ылалларгар анал үбүлээн көрүллер. 300 бүгүн 100 инвалид менен учак отурбута. Бу жандардан 201 кейде үлага кетбите. Бу жандарга баалар эми караганан мылтыкты көрөр жандар. Ол курду быйыл 6 кейге келен учак отурбутуттан үлө көрдү. Төрт кейде үлө болбуттары. Бу осайынан кандын багарар кихехе үлөкөр жүрөнаха устукурдардах ырахаттардах олеген бу биге кийинмет кандын багарар кихе үлөтө суу калын каалагына эбетер билигин үлөкөр жүр боллагына биге сулспабытыгар келен эми көмөлөн сеп ол курдук биге профориентациядан сагалан бу бетин да жылатын арыныга тийе биге арас өңөлөр оңоробут ол курдук онсетте биге государственный өңөлөх бүт андай дуга караганын көрбөт жөн күндөрүн чечитинен жукускайдагы инвалидтер агар балагандарга белая тру Роздин терехин ытылынна. Манна спортка ону культурага сетихиле ажону белейте адилер. Аграфина Устинова бастыгы группалах инбелит кин коракка амалу хуттан көхөн келен олорор. Үс оголуах ыгылиете кини үлелек болу киннөңө үлө көрдөнөр. Үлө көрдөнөргө специалисттах кихи хажига үчүгө условия бого бар, тухпарыты бар дейби курдук. Интернет да бар, хатыр кихи компьютер да бар. Жига үчүгө үлө болор кия. Только же жаажылар өттүлөрү жаажа өттү. Нахар бак жаажа жаажага нахар бак үлө бар. Чөсө улганды көстөбөт жак калды. Сана күйе олоқо иникини түстүр кайда устуктан чагайбат кии сатсыңга эреллек. Жакускай кора жырктак болуу кийине септе условияны үлө буларга доробиялардан качыктак жоңго териер. Туяра Семенова, Евгений Лугинов, Саха телевидениете, Жакускай город.